Ассалому алейкум, урматтуу биздин YouTube каналыбыздагы жалпы катталуучулар жана ошондой эле Унаа оңдоо KG каналынын жалпы көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Биз сиздерге бүгүн арзан болгон, жүрүшү дагы майдын өлчөмүн аз короткон жана ошондой эле дыйкандын, негизи эле калайык калктын биздин жашоо турмушубуздагы чөнтөгүбүзгө жараша болгон жүрүшү Тико деген автоунаалардын баалары менен тааныштырмакчыбыз. Урматтуу көрөрмандар, биз сиздерге арзан, сапаттуу Тиколорду сунуштайбыз. Биздин каналдан алыстабаңыздар. Чүү дегенде эле ушул Тикодон баштайлы. Автомат коробка экен, 96-жылы чыгарылыптыр, 5-6 литр расход кылат, 0,8 объем. Байланыш телефон номерлери бул жерде жазылып турат: 0777 19 99 91 же болбосо Мегаком номерине байланышасыздар. 150 000 дейт, баасын жазып коюптур. Ичин бир сыйра көргөзүп коеюн тартип. Ака, арзандатып бересизби? Лонжерондор кандай? Лонжерондор заводской экен. Стойкаларчы, ака? Канчага арзандатып бересиз, ака, түшүрүп? 150 000ден арзандатып түшүп берет экен. Байланыш телефон номерлерине чаласыздар, сүйлөшүп, өзүңүздөр баалашасыздар, урматтуу көрөрмандар. Урматтуу көрөрмандар, кошумчалап айтып кетчү нерсе, ушул Тикону тартып койгонду туура көрдүм. Баардыгы состояниясы, абалы жакшы экен, бирок бир оң жак лонжерон аз маз кетип калган экен. 60 000 сом деген экен баасын эгеси, бирок 40 000 сомго сатыптыр, аябай арзан кетиптир. Ушундай арзан Тиколорду тартып чыгарабыз азыр сиздерге. Бул жакпы? Дагы бир ушундай эле ак Тико жылтырап турат экен. Родной краска эмес экен, а краска чачылган экен, жаңыдан жасалыптыр. 96-жылы чыгарылган, 0,8 объем, 5-6 литр расход кылат, механика экен. Байланыш телефон номерлери 0554 08 18 18 номерине байланышасыздар. Ички көрүнүшүн, жасалгасын көргөзөйүн. Азыр, ака, салондор аябай жакшы экен, мына көрүнүшү. Арткы көрүнүшүн тартып коеюн. Баасы канча, ака, бунун? 220 000би? Лонжерондор кандай, заводскойбу? 220 000 дейт, туугандар. Стойкаларчы? Стойкасы кичине биякта кетип калган, бирок Сол жак тараптыкы кеткен, а? Кичине. 220 000. 160 кылышты. 160ка чыгыптыр, а баасы? 220 000 деп атат экен эгеси, бирок 160 000 сомго чыгыптыр баасы. Байланыш телефон номерлерине чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, урматтуу көрөрмандар. Азыр лонжерону бир көргөзүп берип коеюн дейт. О, таза экен. Негизгиси ушул лонжерондору таза болсо. Мотору кандай, жакшыбы? Мотор зор, аке. Жакшы машина экен. Сүйлөшүңүздөр, бул автоунааны алып калыңыздар, арзандатсаңыздар болчудай. Мына Тико тыпыйып, баардык жерден батып өтүп кетет. Бензинди да аз жейт, карантин убагында дагы элди кыйнабастан аз ичкен машина десе болот. 96-жылы чыгарылыптыр, механика экен. 0221 84 31 31. Мотор жаңы жасалыптыр, ходовойлору да зор болуп жасалыптыр. Ал жакта адамдар айтып атышат. Ички көрүнүшүн, жасалгасын бир көргөзүп коеюн. Мына көрдүңүздөр, артынан бир тартып көргөзөйүн. Стойкасы кандай экен, жакшы кеткен эмеспи? Мына бир жакта кетип калган окшойт го же кеткен эмеспи? Лонжерондорчу таптазабы? Заводской лонжерондору таптаза экен, заводской экен. Баасын канча дедиңиз? 110. 110 000 экен. Канча кылып бересиз? Жакын эле айтып койду, дыйкан бул. Дыйканчылык экен. 110 000 дейт. Сүйлөшөсүздөр, байланыш телефондорун айттым, чалсаңыздар, арзандатып айтып берет. Сөзсүз түрдө дыйкан айткан баасына сатпайт, алуучу дагы айткан баасын да ала албайт. Сүйлөшөсүздөр, урматтуу көрөрмандар. Дагы бир Тико автоунаасы. Лонжерондордун моторлорун бир көрүп коелу. Мотор зыңылдап иштеп атат. Бул жакта. Биякта дагы Тикода айып жок экен, мына зор арткы көрүнүшү. Төртөө тең жанагындай электро көтөргүч айнек, подъемниктер бар экен, подъемниктер. 96-жылы чыгарылган, 0,8 объем, 5-6 литр расход кылат, механика. Байланыш телефон номерлери 0227 80 10 80 номерине байланышасыздар. Арт жагындагы багажнигин дагы көрөбүз, таптаза экен. Запаска баллон дагы бар да, ака? Запаска баллон. Стойкалары жакшы эле? Баары жакшы. Канча, ака, баасы? 160. 160 000 сом дейт. Кеми бар. Кеми бар. Канча кеми бар, ака? 10-15 кеми бар да. 160 000 дейт, 10-15 кеми бар дейт. Ошондо 145 000ге барып калат экен да. Кандай болот? Тико 145 000ге бааланып калат экен. Мына баалашып дагы койдум, ала бересиздер. Дагы бир зыңылдап жүрүп турган Тико тихоходдо турат окшойт да, урматтуу көрөрмандар. Автомат коробка экен. Мына ички көрүнүшүн көргөзөйүн. Бул жакта 170 000 деп бааланып атат бул Тикочу. Азыр сүйлөшүп көрөбүз, сурап көрөм. Электро көтөргүчтөрү бар экен. Чыгарылган жылы 96-жылы чыгарылыптыр Тико. Автомат коробка, руль гидравлика бар экен. Шум изоляция деп коюптур. 0551 03 34 03 номерине байланышасыздар. Телефон номерин алып. Сатылып атабы, ака, кандай? Жок. Сатылып атабыз. Канчадан? 170. 170. Канча болду, ака? Лонжерондор таптазабы, ака? Бар жогу жакшы. Стойка, лонжерон. Азыр тихоходдо турабы, кандай? Жок, тихоход эмес, азыр сага айтып. Азыр кичине кызгандан кийин өзүнө келет. Ошо мына тихоходко тургандай болуп турат да. Кечээ химикатны мойка кылдым эле, мотор полный. Ошон үчүн азыр кичине кызысын. Тартыштары жакшы, ака, стойкалар бардыгы. Канча кылып бересиз, ака? 160 да. 170 дедиңиз, 160ка берет экен, урматтуу көрөрмандар. Ушул Тикону 160ка түшүрүп койдум мына. Дагы чалып байланышсаңыздар, арзандатып берсе керек. Бодрый эле акам бар экен. Чалыңыздар, алыңыздар. Дагы бир Тико. Даео. Чыгарылган жылы 97-жылы чыгарылыптыр. 110 000 сом дейт. Кепилдик бар дейт. Варианттар жок экен. 0220 241 509 номерине байланышасыздар. Жана ошондой эле дагы бир ушул жерден бир Тикону тартууну туура көрдүк. 96-жылы чыгарылыптыр. 0,8 объем, 4-5 литр расход кылат экен. Аябай аз расход кылат экен. Механика. Баасы 140 000 сом дейт. 0550 14 14 33 номерине байланышасыздар. Тико. Ички көрүнүшүн бир сейра көргөзүп коеюн мына. Ака, баасын канча дедиңиз? Арзандатып бересизби? Канча кыласыз, ака? 125 000ге түшүп берет экен. Арзандатып. Мына. Лонжерон менен стойкасы кандай, ака? Заводскойбу? Лонжерондор бүтүн экен. Стойканын бир жак оң тарабы кичине кылынган экен. Ошондуктан мына 125 000 дейт. Баалаш ала бересиздер. Урматтуу көрөрмандар, бул кандай машина, кандай мотор, эмнелер бар деп таң калып сурадым да. Албетте, буну билем кандай машина экенин, бирок тамашалык кылып айткым келет. Тикону көпчүлүгүбүз минебиз, бирок мотору мынчалык таза карабайбыз да. Ошон үчүн тартууну туура көрдүм мына. Ичин караңыздарчы. Сырткы көрүнүшү жылтырап турат. Краска родной бака? Жасалганбы? Краска болгон. Сырты краска болгон экен. Баллондор титан. Лонжерондор таза экен, а? Оң жак тарабы таза. Сол жак жакшы. Стойкалар кандай, ака? 95-жылы чыгарылыптыр. 0,8 объем, 5-6 литр расход кылат. Байланыш телефон номерлерин жазып коюптур бул жака. Катырып туруп секин чалып Сүйлөшөсүздөр. Ичин тартып көргөзөйүн. Стойкалары, мына чехолдору сонун экен, аябай отургуң эле келет экен. Тико электро көтөргүчтөр бар экен айнекте. Арткы багажниги, мына баардыгы идеально, сонун иштелиптир, жасап карап жакшы жүрөт экен. Баасы канча дедиңиздер, ака, бунун? 240 000 деп. 240 000 деп атасызбы? Бир 50 000, Кеби бар, кеби. 500 000 дебейсизби? Ойлонуп туруп, ошончо жасапсыз, ошончо эме кылыпсыз, жогору баа айтпайсызбы? Моторун көрүп эле таң калып кетип каласың. Канча кылып бересиз ушунда? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүздөр, урматтуу көрөрмандар. Жогорудагы байланыш телефон номерлерине чаласыздар, агама келип алып кетесиздер. Дагы бир аппак болгон Тико, 96-жылы чыгарылыптыр, 0,8 объем, 5-6 литр расход кылат. 0501 58 18 98 номерине байланышасыздар. Баасы канча бунун? 130 деп атабыз, аке. 130 000 сом деп атышат экен. Колго тиери 110 болот. 20 000 сом түшүп берет экен. Санаса 110 000ге бере беребиз. Ана 110 000ге сразу берип жиберем дейт. Лонжерону кандай? Оң жак кылынган, сол жак таза. Стойкасычы? Эки стойкасы тең кылынган экен. Мына сол жак тарап лонжерону таза, оң жактыкы жасалган экен. 110 000 сом дейт. Байланышып алыңыздар. Эгерде дагы көңүлүңүздө туура келип калса, 105 000ге, 100 000ге келип кетер. Телефон номерлерин айттым, байланышасыздар. Дагы бир Тико, 100 000 сом дейт. Тоголок, тоголок, 95-жылы чыгарылыптыр, 5-6 литр расход кылат экен. Байланыш телефон номерлерин көрдүңүздөр, катырып чаласыздар. Ака, Тиконун баасын тоголок депсиз, канча кылып бересиз? 80 кылып берем. 80 000 сом кылып берем дейт. Байланышыңыздар, урматтуу көрөрмандар. Мынчалык арзан Тико болбойт. Мынчалык арзан Тиколор тартып атам бул жактан. Могу жылтыраган Тикону дагы тартып коеюн. Кызыл кашка экен. Коюшумча, күзгүнүн үстүндө дагы кичинекей күзгүлөр бар экен. Баасы эмне дейт? 130 000 дейт го. 96-жылы чыгарылыптыр, 0,8 объем, 5-6 литр расход кылат, механика. Байланыш телефон номерлерин жазып коюптур. Электро көтөргүчтөр бар экен. Унаа оңдоо кейж, ака. Баасы канча дедиңиз, ака? Баасы 130 деп атабыз. Жок, жазып коюпсуз, жазып коюпсуз да, жазган баасын эч ким сатпайт. Канчага бересиз? 110го бере беребиз. 110 000 сомго берем дейт, урматтуу көрөрмандар. Айтылган баага эч ким сатпайт. Тико жакшы экен. Тоголоктун үстүнө 10 000 сом кошсоңуздар, 110 000ге сатасыздар экен. 110 000 сомго түшүрүп койдум, ака, мына. 130 000 деди эле. Ана кызыл кашканы эптеп алып кетип калыңыздар, мына кашкасынан бери бар экен. Лонжерондор таза ака? Стойкасычы? Заводской. Ошо экөө нормальный болсо эле, моторучу? Кылынган экен мотор. Жакшы. Болушун айттым. 110. Боло турганы 110 деп турат бул жакта. Агаларым, акелерим баа кылып атышат. Отурчу, жарашабы, жарашпайбы? Жарашат деп жарашпайт. Отуруп көрчү, жарашабы. Отурсаң отур деген. Аса. Баа кылып атышат, урматтуу көрөрмандар. Нарагын көрүп, бул жагын көрүп, ала турган нерсени сөзсүз түрдө баардык жерин көрүп, таза алыш керек. Бир сурап кой, ал сатылып кетсе мага канча сом бересиң деп. Сурап кой, сразу айт. Алдын ала сөзүн алдын ала. Баягы чыган 90. 110 000ге түшүрүп койдум, ака. 70ке түшүрүп бербейсиңби? 70ке? 70ке бере бересизби, ака? Жүз эле уруп турчу. Азыркы көргөзүп жаткан Тиконун азыр жүргүзүп көрөбүз. Сразу ушул жерде клиенттер пайда болду. Скоростьтон чыгарып алыңыз, скоростьтон чыгарып алыңыз. 10 000 бересиз, путуям түгө эле болду. Кармап турайын. Тамашалап. Мотордун жүрүшү жакшы экен. Канча деп атат болуш? 110. Кокотериби, а? Кокотери. 110 000 дейт. Кимге аласыздар, ага? Ким минет? Акен минетке. Турган болсо, Бул туура келди силерге? Канча? 9000 барат да. Болсун карагана. 110 деп атат. Кыргызда баалашкан өзүнчө бир сонун го, базарда туруп алып, мынанча бер, анча бер деп, ал жакта баалашып атышат. Мына ким көрүп атат, мына алар алып мине турган ака. Түштө билет. Таш бар экен, таш бар экен. Айдай бер дагы. Астыга кетпей, дагы танка задний кетет. Кырга задний менен чыгып кетесиз деп кой. Ака, машина кандай экен? Жакшы экен. Аласызбы? Көрөйлү азыр. Баалашып көрөйлү. Баалашыңыздар. Бериң, ака. Кабинет кетип калат. Канча дедиңиз? 80 000 дейт. Аны өзү оңдотот. Ой, элдер он жерде 40 миңден башталат. Базар 80ден башталат. Ошондо тезирээк көтөрүлөт. Туруп келсе бериң. Алар менен акамдар 80 миңден баштады ана. Ол эмес. Наракка өтсө экен, сүйлөшүп башташты. Башка бирөө экен. Ой, уялтам да. Сата албайт. 80 десең. Көңүлү бош экен, Муха. Тем более ака болсоңуз, онда түшүп бересиз да. Дос болгонубуз да белли. Тең ака. Мотор. Ноокатта жүргөн экен бул Тико. Алмашканга чейин канча дейт май? Эркекчесин айтыңызчы. Ошо макул. Жок, чынын айт. Кандай экен? Бир жер мага чыгат. Мотор кылдырып коюп туруп. Көрүш боло. Заменден заменге аз эле жейт экен. Мотор таза кылыныптыр да. Мотор жебейт. Сальниктер кеткен болсо жейт, бирок мага моякка. Кайсыны алыпсың? Канча койдуңар? Майли, базарды берсин. Бул Тиконун баасы 98 миңге келген экен, бирок сатылган эмес экен. Азыркы багылып жаткан акелер, агалар, абалар болгону 80 000 сомго көтөрүштү. Ошондуктан бул Тико сатылбай калды. Өз эгесин күтөт. 130 000 сом деп жазылган, бирок арзандап арзандап турат. Ким эгерде алуучу болсо, келип алыңыздар. Лонжерондору, мотору баардыгы жакшы экен, мотор кылынган сөзсүз түрдө. Алып алыңыздар ушул Тикону. Дагы бир Тико 130 000 сом дейт, урматтуу туугандар. 97-жылы чыгарылыптыр. 08 объем баягы эле. 5-6 литр расход кылат экен, механика. 0704 35 66 77. Көрүнүшү жакшы. Ички көрүнүш. Стойкалар кандай, ака? Лонжерон. Лонжерон жакшы. Эки томан жакшы. Жасалганбы? Эки эле жагылат го. Тазабы, заводскойбу? Көрүп турабыз. Тиконун негизгиси ошол лонжерон менен стойка. Ошо экөө да. Мотор. Тико тайм, урматтуу көрөрмандар. Ака, канча кылып бересиз? 130, анан кичкене кам бар. Кичкенеси канча, кичкене? Кичкенеси аз маз кам, жакын 120ге берем де. 120 000. 25 миң. Мына 30 000 деп атты эле, 130, 10 000 сом түшүрүп койдук. Мына жакта акам карап турат. 150, 140 деген. Аласызбы, жактыбы? Машина таза, только бензин куяды, минadi машина. Ходовой, подол hamma qilingan, yangi. To'lali bo'lgan, yangi. Айдап көрүш керек да. Моторчу? Мотор жакшы, май эмейди. Кылынган эмеспи? Жок. А. Мотор майга. Жок, унга только эме. Эми сиз айттыңыз, биз сурайбыз. Мен башка 100гө бересиң. Болмойт. Айткандагы айыбы жок дейт, сурагандагы айыбы жок дейт. Мен мына башка. Баалашып алыңыздар. Мен 110го алайынбы? Мына мен бул башка, мен тааныбайм. Мен алып кетейин. Сиз шарт эле көтөрүң дейсиз го. Мен болушун айттым. Мына бул жактагы акем сразу 110 000ге көтөрдү. Мына акем 100дүн ылдыйына бүтөбү деп атты эле. Пул эсептеш керек да. Кызып болот окшойт азыр базар, мына кызып атат. Жок, болушун айттым. Ачык. Ака, базарыңыз келип калды мына. Базарыңыз келди. Колуңуз бериң, канча бересиз? 105 берем. 2000 үч бериң. 120. 105 берем. Ачык, эркек. Уул болачак. Уул болача, эркекче деп багыла башташты. 110 кыл биттасы. Вот, поворот, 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 поворот. Иштеп, иштеп, поворот, Азыр мына иштеп атат, иштеп атат деп жанатан бери мына дворниктерин көрүп атышат. А! Пацаны yok. Жандысан? Mana пацаны. Пацаны mana. Машинаны көрүңүздөрчү, зың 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 деп жүрүп турган экен. Машина жакшы. Не меники машина? 105ке чыкты. Болду, бериң. Бериң, болду. Бериң, болду. Бериң, ака. 105 кылып койдуңузбу? Нормально болду. Эркекче. Уул болачак. Боло турган. 120 бериң, вот 2000 үч берет деди. Сураң, ака. Башка машина. Бериң. 105 000 нормально болду. 105 нормально болду. Бериң, бериң, ака. Машина жактыбы сизге? Жакты. Мен ошону. Машинанын жакты, абалы жакшы экен, а? Не, жакшы, жакшы. Айнекте сыны экен эми ошо. Лобовой. Лобовой сыны. Аяктыда тайып этип койсун ичинде, мотордун ичинде. Бериң, ака, жакшы эле баа болду. Жакшы баа болду. Э, жакшы баа болду. Мындан эч ким сурабайт. Просто намазга кирип кетип качып кетишим haligi. Жок, сизге түшүнбөдүм. Намазга ким? Машина сиздики. Меники, hozir клиент каржы кыlyapti. Ол келип албайбы кетсем? Ол намаз окугандан кетти. Келип анан сүйлөшөбүз. Кеттим, өзүм кирип кеттим, мен кирип кетти. Бул аксакал айттыки, 105 берди, халас gap. 110ga kutyaptimi dedi, yo'q dedi, tur demaydi bolalar. Men kirib ketdim. Bitta emas, ikkita bolalar ham qildi. Man telefon, bittasi telefon nomerini berdi. 110ga bersang demak, telefon chal dedi. Qirg'iz bola. Telefon. Ошону дагы баа кылып койгон, алган адам сиз алат. Алат, Баа кылып алат. койду. Сен мен алам деп атам. Telefon nomeridan tashlab. Сразу алам деп атат. 105ке алам дедим. Наличий кылып. Туурабы? Уул болача айттым мен. To'g'ri unaqa. Мына эркекче. Базарда тико аябай көп. Биз да миндиңиздер, биз дагы. Машинанын баардыгы ушул жакта, унаалардын баардыгы. Шаарда унаа калбай калган окшойт. Могу тиконун багы ачылайын деп калды. Ойлонуң. 1,5 ака. 1,5 түшүп калды. 1,5 боло турган айтыңызча болсо алдым. Кыйнабаңыз. Кыйнаба да. Ооба. Bering uni. Bering uni. Mayli. Берип көрүң сиз эми. Сиз эми берип көрүң. Коркпоң, ака. Ketishadi. 10го бересиңби? Men aytayım, bering. Мына сен оозуңа чыкты 15. Жаксаңыз, э. Сиз токтоңуз. Бер, бер, бер. Жакшы сурак. Келди мына. Азыр Тико кетет. Курсансызбы? Курсансызбы 110 000? Бериң эми. 110 000. Бериң эми, мына. Эркекче сүйлөп жөнөтөн берип турат. Кетти ана. 110 000ге кетти ушул Тико. Мына. Урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөрбү? 110 000ге сразу кетти. Документи баардыгы жайында экен. Айдап көрөбүз ал. Мына, айдап көрөбүз, мына. Айдап бемалол. Документтери баардыгы жайында экен. Хозяини бар, телефону бар хозяин. Саткан ака дагы толковый экен, сразу сат. Ала турган ака дагы зор экен. Телефону бар хозяин. Ийгилик каалайбыз. Күйүп булат. Жакшылыктарга миниң, ака. Рахмат.